Саламатсыздар ба. Эфирден ТС телеканалынын жаңылыктар маалымат кызматы студияда Алтынбек Беделов. Баткен областынын аймагына мыйзамсыз кирүүгө аракет кылган элдералык террористтик топтун мүчөсү деп шектелген 2 адам колго түшүрүлдү. УКМКнын маалыматына караганда шектүүлөр ыкчам иликтөө иштерин жүргүзүп жаткан маалда кармалышкан. Алар 27 жана 29 жаштагы Кыргызстандын жарандары. Кармалгандардын жанынан Калашников автоматынын ок дарылары табылган. УКМК берген маалыматка ылайык, кармалгандардын бири 2015 жылы КМШ өлкөлөрүнүн биринде жүрүп, радикал уюмдардын катарына тартылып, Сириядагы согуш болуп жаткан аймакка жөнөтүлгөн. 2017 жылы ага Интерпол аркылуу издөө жарыяланган. Экинчиси дал ушундай эле жол менен Сирияга барып, өкмөттүк күчтөргө каршы согушка катышкан. Шектүүлөр эл аралык террористтик топтун атайынын машыгуу лагеринен өтүшкөн. Кармалгандары тергөө абагына киргизилди. Май куючу жайга куралчаны кол салып, кассирди сабап 7,5 000 сомду алып кеткендер кармалды. Окуя 20 май күнү Бишкек шаарынын Элебесов көчөсүндө катталган кол салуу таңкы 5 чамасында болуп, жерине дароо эле Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгы менен Свердлов райондук милициясынын тартип сакчылары барган. Көп өтпөй шектүү катары 19, 20 жана 21 жаштагы 3 жаран кармалып, алардын жашаган жерин тинтүүгө алганда карактоо учурунда пайдаланылганы, колго жасалганы курал жана 21 ок табылган. Үстүздөгү жылдын 20 май күнү эртең мененки таңкы 5 чамаларында белгисиз маскачан адамдар Бишкек шаарынын Элебесова көчөсүндө жайгашкан май куючу жайына куралчан адамдар кол салып, кассирди сабап 7500 сом акча каражатын алып белгисиз тарапка качып кетишкен. Бул факт кылмыштардын жана жоруктардын бирдик реестринде катталып, Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин каракчылык фактысы боюнча кылмыш иши козголгон. Экс-президент Алмазбек Атамбаевдин жан сакчысы Дамир Мусакеевдин жакындары кыйноолорду алдын алуу улуттук борборуна кайрылып, анын абактагы абалын көрүп чыгуусун өтүнүштү. Аталган борбордун жетекчиси Нурдина Сулаймановдун айтымына караганда, билдирүү түшөр менен мекеменин кызматкерлери Дамир Мусакеев отурган Бишкектеги номер 1 тергөө абагына жөнөп кетишкен. Эске салсак, өткөн жума күнү Бишкектин Свердлов райондук соту Мусакеевди улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин 9-чу башкармалыгынан жетектеп турганда кызматтык батирлерди мыйзамсыз бөлүштүргөн деген негизде 5 жылга эркинен ажыратып, ал сот залынан камакка алынган. Ош областынын Ноокат районунда жол кырсыгына кабылып, ар кандай жаракат алган 4 бүтүрүүчүнүн биринин абалы оор деп бааланууда. Бул тууралуу жергиликтүү милициядан билдиришти. Маалыматтарга караганда калган үчөөнүн абалы туруктуу. Эске салсак, кырсык 24 майдын кечинде аймактагы Акчал айылында болгон. Анда бир эркек жана 3 кыз отурган машина катуу ылдамдыкта баратып сарайды сүзгөн. Тартип сакчылары рулдагы бала атасынын унаасын айтпай айдап кеткенин, жанына классташ кыздарын отургузуп алганын маалымдаган. Мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков экономика министри Алек Панкратов менен айыл чарба, тамак аш, өнөр жай жана мелиорация министри Нурбек Мурашевдин кызматтан кетүү боюнча арыздарын кабыл алды. Бул тууралуу президенттин расмий сайтында кабарланды. Эске салсак, өткөн жума күнү Жогорку Кеңештеги Бир Бол фракциясынын сунушу менен кызматка келген мурдагы айыл чарба министри Нурбек Мурашев кызматтан кетүү жөнүндө арызын жазган. Андан бир күн мурда эле мурдагы жетекчи өкмөттүн жынында премьер-министрден катуу сыныккан болчу. Ошондой эле экс-экономика министри Алек Панкратов да кызматтан кетишине өзүнө айтылган сын пикирдин көбөйүп кеткенин себеп болгонун билдирген. Бүгүн Бишкекте кыз ала качуунун зордук зомбулуктун курмандыктары эскерилген иш чара өттү. Уюштуруучулардын айтымында бул күн Чүй областынын Жайыл райондук милиция бөлүмүндө киши колду болгон Бурулай Турдаалы кызынын өлүмүнүн 1 жылдыгына байланыштуу тандалып алынган. Иш чарада аялдарды, кыз келиндерди никеге мажбурлоо маселесине көңүл бурулду. Эске салсак, 1 жыл мурда медициналык колледждин 20 жаштагы студенти Бурулай Турдаалы кызы алгач ала качууга туш болуп, андан соң Жайыл райондук милиция бөлүмүндө бычакталган. Тартип сакчылары маркумду ала качып бараткан жигит бычактап, андан соң өзүнө кол салганын билдиришкен. Окуя үчүн айыпкер деп ала качкан бала табылып, ал 20 жылга түрмөгө кесилген. Ал эми милиция кызматкерлеринин үстүнөн соттук териштирүү жүрүүдө. Бишкек Нарын Торугар жолундагы боом капчыгайында тоодон таш түшүп, жүк ташуучу фуранын капотун талкалап кетти. Бактыга жараша анда унаанын айдоочусу жана башка адамдар жабыр тарткан эмес. Маалыматтарга караганда кырсык кече күнү эртең мененки саат 6 чамасында болгон.
таш кулаган тилкене транспорт министрлигинин жумушчулары барып тазалашкан. Эске салсак, 25 майга чейин Боом-Капчыгайында таш кулатуу иштери жүрүп, трасса маал-мал менен жабылып жаткан болчу.